Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы? Ушул 5 соток чек ушул бүтөйүн деген үй менен сатууга коюлду. Бул жерде ограждениеге бетон куюлган. Жер өзү, жер тилкеси 5 соток. Анан бул жерде мына үч бөлмөдөн турат. Андан тышкары бир коридор, тапчаң коюп, ал жерде дагы отурса болот. Нарыкта зал, спальный и үйдө ушу печка менен отурганга. Анан печкасы бар, электрика коюлган, долбоору бар. Андан тышкары уже кызыл китепке документ тапшырып коюлган. Бир айдын ичинде ал дагы бүтүп келип калат. Телефон номер жазып коебуз, ошол номерге чалсаңыздар, баасыны үй ээси менен келишсеңиздер болот. Бул үй Камыш Башы айылында жайгашкан. Үйдүн ичине көрсөтүп өтөбүз. Үйдүн ичине кирсеңиз, мына бул жакта печка уже курулган, печкасы бар. Бул жакта мына спальныйга киргенге эшики бар экен. Коридор и бул жакта меймандар үчүн зал. Үйдүн жакшы жактары, бул жакта мына бул Хашимов Турсуналы көчөсү экен. Хашимов Турсуналы ажы көчөсү. Ушул бул көчө менен чыкканыңызда детсад бар, балдар бакчасы. Андан кийин кичине жүрсө, наракта мектеп бар. Үйгө дагы мечит дагы жакын. Мечит, медресе ошол үйгө жакын жерде. Ушул көчө менен барганда ошол үй, бул жакта мына мечит. Силерге ориентирди айтып өтсөм, бул жакта мына Сузактан келатканда Садыдан келгендеги көчө. Туура кетсеңиз, Жаңы Дыйкан кетет. Ушул Жаңы Дыйканга өтпөй, бул жерде мына магазин бар, дүкөн. Ушул дүкөндүн жанындагы көчө. Ушул менен киргениңизде Хашимов Турсуналы деген көчө. Магазинден кийинки көчө. Бул жерде ориентир Хамит Алымжан мектеби бар наракта. Андан кийин бул жакта болсо балдар бакчасы, детсад бар. Ушул магазин жанынан киргенде, Хашимов Турсуналы көчөсү менен киргенде ошол жакта үй. Телефон номерине чалып, толугураак маалыматты алсаңыздар болот. Акчасы ошол номер аркылуу сүйлөшсөңүздөр болот.